Урматтуу ИПАР компаниясынын дистрибьюторлору, мен Кенжебаев Абдыназар, 1955-жылы 3-августта Лейлек району, Миң Жыгач айылында төрөлгөнмүн. Мен 2015-жылы Бишкек шаарында служба безопасности академия Альфада иштеп жүрүп, түндө саат 12де инфаркт болуп, больницага түшкөнмүн, алтынчы городской больницага. Ал жерде 16 күн жатып чыгып, кайрадан оорудум, ооруй бердим, ооруй бердим. Кайрадан ошол алтынчы городской больницанын врачыга барсам, «Дары ичип атасызбы?» — деди. «Ичип атам, жакшы болбой атам», — дедим. Анан «ИПАРдын дарысын ичсем болобу?» — десем, «Болот», — деди. Анан ИПАРга, корпорациянын врачыга Аселге келдим. Бүт медициналык кагаздарды көрсөттүм. Ал окуп, баардыгын окуп, 8 айга рецепт жазып берди. «Ар 2 айда ЭКГга түшүп, мага алып келесиз», — деди. Ар 2 айда түшүп барсам, «Результат жакшы», — деди. 8 ай ичтим ИПАРдын дарысыны, абдан жакшы болдум. Больницадан чыкканда «2 килограмм жүк көтөрбөңүз» деген. Мен азыр болсо 30-40 килограмм фляктагы сууду көтөрүп, машинага жүктөй берем. Ден соолугум жакшы болду. ИПАРдын экстра лук, розовый масло, чилан, карагат, цинк, биокальций, дагы көп көп дарыларын ичтим, азыр унутуп калдым. Ошол менен 8 айда мен жакшы болуп, мына азыр 5 жылдан бери ИПАР корпорацияда иштеп атам. Азыр 66 жаштамын, эми төртүнчү степенге чыгам, кудай буюрса.